Ассалам алейкум, биздин каналдын көрөрмандары! Жалал Абад каналы кайра эле Жалал Абад шаарында мал базардабыз. Буюрса, азыр уйларды, койлорду, журуктарды отдельно отдельно кылып тартканга аракет кылабыз. Баягы эле даң даң лайк, жигиттер, чогуу болгула. Чөптүн баасы: саман пресс 150 сом, чөп пресс 200 сом, беде пресс жакшы, экинчи, үчүнчү орун беделер 250дөн болуп атат экен. Бизде эми таң атты, 8ден 20 мүнөт өтүп калды, эми таң атып атат. Бизде базардын оозу, машина кире турган вороталар ачык азыр. Жигиттер, базарга киргенде эле мына ангусу, мына таргылыбы, мына грифорд ак башыбы, момундай кызылыбы, карасыбы, ак моундай обликовский букабы, баягы эле ангустарбы, любойунан бар, келе бергиле. Телефон номер. Атыңыз ким эле? Кайра кайталап коюңузчу эми. Баягы бизде Рустам аканын өткөндө ак обликовский уйлар тартканбыз, ошол эле ака номер. Булар канчадан болду эми, ака, примерно ангустарды айтып коюңуз эми, кайсына канчага бербей атасыз азыр? 125тен. Подряд да, могу төртөөнү? Ангус бар. 125тен деп атабыз. Канчадан болуп бербей атабыз, ака? 105тен. 105тен бербей атабыз. Ушундай болгон. Кайсы каналдан тарттың? Уйлар. Так, биякта ак баштар турат. Бул ак баштар кимден экен, ака? Салам алейкум. Канчадан деп атабыз буларды? О, бул сизден. Канча деп атабыз ушуну? 130. Канчадан келди бул дагы? Казакстан. А, Казакстандан келди. 130 деп атабыз. Бооз. Желиндери. Канчага келди, бербей койдук, досум, муну? 123 миң. 123 миңге бербей койдук, э? 123 миңге бербей койдук. Канчанын тууганы эле? 4-5 тууган. 4-5 тууган, э? Хоп, содан арды берсин. Жигиттер, могу күчтүүлөрүн тартып тартып кетип калайын. Кашек үйлөргө барабыз азыр. 120 миң берип атат. Азыр мына. 122 берип турат. Элитинерин бир көрүп коелу. Желини карагыла, желини мына. Семиздиги семиз уйду мына. Торпок эркек беле? Ургач экен. 120 берип атабыз. Азыраак кошот экен. Мына канчага соода болду эле азыр? 110 миң алдык, 1-2 миң пайдага бербейбиз да. Адылыраак бир 5-10 миң пайдага. 5-10 миң эмес бир. 4-5 миң. Эркек торпогу менен. Мына таргыл уй, кебетеси келишкен мына. Жоон. Жем жеген. Желини карагыла, желини мына. Желини көргүлө. Жигиттер. Жигиттер, могу ангус бияка дагы турат. Ангус бияка дагы турат. То есть Жалал Абадка келсеңер, ангус там башка породалар бар. Мына жерде бирөө жүрөт шагирттерден. Кайырлы российский уйлар. Ака, могу кайсы канча деп атасыз, шартат айтып коюңузчу. 90, 120. 90, 120 деп атасыз, а? Булар 90дон экөө, э? Мына 90. Мына жалгыз ала 90. Бул экөө 120дан, а? Кеми бар деп атабыз. Канчадан келди, бербей койдук, ака? О, боло элек сот. Соода болду элек, э? Уй, көп ушундай Россиядан келген? Же ушул элеби? Ушул эле. Ушул эле калды. Хоп, соодаңарды берсин. Ушундай болгон. Канчанчы туут эле булар? Эки үч туу, эки үчтү тууган уйлар. Таң атканча тезирээк тартканга аракет кылабыз. Бияктан күн чыгып, өтө ыңгайсыз болуп тартканга. Уйду көргүлө, мына уйду. Мына орто бойлуу өзүбүздүн уй. Мына уйдун турганын карагыла. Бою чуть ли мен менен тең го мунун. Бирок тиши көрсөң, тиши таза. Бул туй элекпи? Жок, туй элек, кунажы эле 4 тиш. А бул кунажынбы бул дагы? Ошо. Быйыл бооз да. Быйыл бооз. Тууса туруп коюңуз, ака. Боюңуз канча эле сиздин? 75. 1,75, э? Мына орто бойлуу адамдын баш желкеси менен тең болуп турат мына. Канчага соода болду, атем? Элдин баары ушуну карап атат. Дарактан беректен уруп. Мына ал жагынан. Бул слишком күчтүү экен да бул. Бул кунажын тууса бирди туйт бул. Соода болсун, азыр байкайлы. Так, 140 миң кеми бар деп атат экен мунун. 140 миң кеми бар, мына жакта соода болуп атат. Соода болуп атат. 140 миң кеми бар. Мындан дагы бар байка, жокпу? Сатылып кетти. Ушундайбы бирөө? А, бунун апасы болсо, э? 240ка саттыңызбы жалгыз уйду? 240ка ушунун энеси сатылып кетиптир. Бул азыр 140 кеми бар деп атат экен эми. Кунажын. Кара ойго берип атабыз мына. Кол тартып коюң, колду мына, кол тартып коюң. Кара ойго канча берип койдуңуз, ака? 100 миң берип атам, 100 миң. 100 миң тоголок берип тастадыңыз. Сиз дагы март экенсиз бирок, билинбеген менен. 100 миң тоголок кара ойго. 100 миң тапкан болот мына. Баласы ургачы. Энеси бооз. Энеси болот. Үч баш тең. Буюрса болот. Ушундай болгон. Мына энесине жетейин деп калган. Канчаны тууду эле бул, досум? Төрт тууган. Тууса бешти туйт эми, э? Ушундай болгон кара ой мына. 100 миң тоголок. Канча кошот, аба? 110го бербейт. 110го бербей атасыз. 110го бербейт экен, эми кайра башынан 100гө соода болуп атат экен. Хоп, соодаңарды берсин, келишип деп. Жигиттер, ар жакта могу өзүбүздүн кашаки малдар жакта соода жок. Тишина пока. Мына элитный жакка келе береличи кайра. Мына элитный балдар кармаган ушундай балдар мына өтө күчтүү, базардын эң күчтүү соодагерлери бар. Э, бул канча деп атабыз муну? Даң-даң. 110 миң, ака. 110 миң кеми бар деп атабыз, а? Эркек торпогу. Ургач. Ургачы. Ушундай болгон жоон жолпу, саан. Мына уй, мына желини көрдүңөрбү, желини? Канчага келди, бербей койдук эле? 96га. 96га берген жокпуз мына. Азыраак коштоп беребиз азыр. Хоп. Эми тартып атасың. Кайсыга кошулат, ака, ошондо? Оно, кызыл менен мынау. Сары менен. Наркы менен мынонго. Ошондо канчага соода болуп атат? Жаш уйлар экен. Экөө тең жаш уйлар экен могу. Сатышы мүмкүн да, мен сатпайм. Желини карагыла, желини. Сен барганда сагана. Сен сразу 125тен айтасың. Мына мен бияка эбе чыгарып айтып берет элем. Стандартный желинде экен булар. Акчалар 150тен. Кеми бар. Кеми бар. Азыраак. Азыраак. Мына 150дөн кеми бар. Канчадан берип атасыз, ака, ошондо сиз? 151 бердим. 251. 150 сурап аткан экен, акам 151 берип койсо бермепти. Жок. Экөөнү 251 бериптир, э? Сени көргөндө кичине мандраж болот да. Оо. Торпоктор эркек, бириси эркек, бириси ургачы. Экөө ургачы. Экөө тең ургачы. Мына жигиттер мына. Эң жогорку деңгээлдеги уйлар бул. Жалал Абадтын менмин деген уйлары ушулар болот мына. Багыштын деген. Э. Канал. Казанда барып Барды. Ооба. Бул канчага кетти эле, ака? 107. 107ге кетти мына. Жаш торпогу менен, мына жаш уй. Семиз жоон жолпу уй. 100 миң сом болду. 107 миң сомго сатылып кетти мына. Эркек торпогу. Эркек торпогу менен. Жаш уй мына, бирди же экини эле тууган. Мунун болгон өтө жоон жолпу уй турат мына жерде. Бул канчаны тууган эле, ака? Бул 5 тууган. 5 тууган, а? Мүйүзү бул полу токой экен да, бул полу токол. Полу токол, токой дейм да. Канча деп атабыз, ака, кеми бар? 100. 100 кеми бар деп атабыз, өзү бооз. Өзү бооз, өтө сөөктүү экен да мына. Бунун торпогу болсо эле турган болот да 150 деп бул. Канчага сразу бербей койдук, ака, муну? 84. 84 бербей койдук. Тартканга эмес, өтө тыгын болуп атат да биякта. Мына өзүбүздүн уй мына. Отко чөкпөс сууга, ой, отко күйбөс сууга чөкпөс уй мына. Бунун боюн карагыла мына, разницасын салыштырып атабыз. Бул эле ушул жердики эле карабай. Ооба, бул өзүбүздүн эле жердеги. Эмне порода, ака, бул? Карабаев. Карабаев, мына кулакка чаба турган. Канча деп коюп атабыз? 65,5 берип атабыз. Ушул биринчи туут, эл көп, место тыгын. Бооз уйго 65,5 берип атабыз. Өтө көзү баш. Абам соода кылып атат, өзүбүз тукумдук алып кетебиз, бер деп. Карачы, мына. Леп, 65 леп. жарымы да болсо керек эле, азыраак кошсоңуз берем дейт. О, жөнөкөй, өзүбүздүн жөнөкөй баларды табыш кыйын болуп атат, баары эле 100дүн үстүндө. Кыдырып жүрөм ары бери басып. Соода болуп атат мына өзүбүздүн жөнөкөй уйга. Простой мына. Канчага соода болуп атат, эке? Энесин. Канчага? 50ге коюп берем деп атабыз. 50 миңге энесин коюп берем. 50 миңден түшүп берем деп атабы? Берем деп атабыз. Мына жалгыз уйдун өзү, энесинин өзү 50 миңден түшүп берем дейт. Мына жөнөкөй. Мындай мал жок. 50 миңден бир аз коюп берем дейт. Алгам тамашалап аткан болсо керек, азыр көрөлүчү. Ошуну азыр алышууда бүттү 80. 80 сурай бер дейт. 80 дейм, сурай бер дейт. Баласы эркек. Онду тууган уй экен. 10у тууган уй экен, ошого арзан экен бул. Ооба, берсиңиз. 60ка болду, ака, ошо. Мына үчөөбү? Төртөө 112 болду. Мына эсептеп калгыла, мына бир арык уй. Баласы менен, экинчи арык уй баласы менен. Балдар эркек, ургачы, ооба. Ургач, ургач. Ургач экөөнү тең. 112 болду. Төрт баш уй. 112 миң, эки арык уй, ургачы балдар менен, музоолор менен. 89га жалгыз уйдубу? Бооз. Мына. Чуть ли 90 болуптур да. 89 миңге болду. Жакында туйт экен да ол. Жакында туй турган уй 89 миңге. 1000 сом кем 90 миңге сатылыптыр жалгыз уй. Мына жакта орустардын уйлары акча болуп атат мына жакта. Анча беребиз, момунча беребиз деп. Мына жөнөкөй ба. Жалгыз уй. Бооз бака бул. Бооз уй 60 миңге кетти дейт мына. Ол чыгып бараткан. 60 миңге жалгыз уй, бооз. Так, биякта могу орустун уйлары бер болуп соода болуп атат биякта. Кайра эле күчтүүсү. Көрүп атасыңар, мына турушун көрүп атасыңар, мына. Жамбаштын чоңдугун. Учанын турганын карагыла. Досум, канча эле бул? Кем бар деп атабыз, а? Канчаны тууган бул? Үчтү тууган, а? 16 литр азыр ушул малда сүт берип турат. Көккө чыкканда дагы көбөйүп калат. Бул курук от менен. Көккө чыкканда 20 литр. 20 литрге гарантия мына. Ошондо канчага бербей койдук муну? 110го бербедик. Канчага беребиз дек? 100 120 болсо беребиз. 120га илешсе беребиз, э? Телефон номер бар беле? 556 менен 82 00 83. 82 00 83, э? Каерден көрөбүз малды? Базар Коргондо, э? Өзүндө. Мына жигиттер, Базар Коргондун өзүндө ушундай. Эмне порода бул? Российский порода. Черно-пестрого? Ага. Мына жигиттер. 120га илешсе беребиз. Өзү бооз. Өзү бооз, 2 айлык бооз. 2 айлык бооз, кечки бооз экен да. 80ге коюп бер дейби ушуга? Мына азыркы абам соода кылып аткан. Ушул уйду 80ден коюп бер дептир. 120. Өзү канчадан деп атабыз, ака? 120дан. Мына тегиз айтып тастайм, э? 120дан сурай беребиз деп атат экен. Абам соода кылып туруп 80ден коюп бер деп. Лашын ака соодасы кылып атат биякта. Лашын акага канча берип койдуңуз? Таксырып? Канчадан 1000 сом сурап атасыз? Айткан акчасынан 1000 сом түшүп бер деп сурап атат экен. Канча берди, ака? 81. 81 берип атабы? 82 сурады беле? Канчаны тууган уй? Үчтү тууган уй, э? Үчтү тууган уй, баласы эркек. Ургач. Мо, музоосу ургачы. 81 миң бериптир, 82 миңге сатам деп келгем. 82ге сатам деп турган жер экен азыр. Лачын агамын. Соода болуп атат буякта. 1000 сом талашып атат. Азыр ортодон 500-500дөн бөлөбүз азыр. Эртеден бери жанында соода. Таза бериңиз, таза бериңиз деп атат, барайлычы. Кол тартып коеюн мына. Соода болуп атат. Могу биринчи бала торпогу. Да, биринчи. Биринчи ургачы. Өзү кечкирээк бооз. Боосун ала кой. Касар, касар ала. Боозбу, бооз эмес билбейбиз. Жайлоодон келген эми ал. Качканбы, качкан эмес билбейбиз. 73 000 сурап атабыз. 72 500 берип атабыз. Азыр 500 сомго соода болуп атат буякта мына. Бирдей тууган уй. Соода болуп атат. Жайлоодон келген, боозу, бооз эмеси билбейбиз просто. Возможно, и бооз. Даң-даң деп сүйлөп. Саат 9 болду. Базар тыгын мына. Базар тыгын, басканга место жок. Тем более мен өзүм арык баламын, любой жерге батамын. Ошон үчүн өтө албай атам нелерден. Барбарака үзүлдү бу жерде. Азыр эле. Ушунга бердиңиз, баба? Канча берип койдуңуз? 74кө кетти могу, нары жылбай атат. Жабышып алып. 74кө кечиресиң, досум. 74кө ушул уй сатылды мына, жалгыз уй. Канчаны тууган эле, аба, бул? Үчтү. Үчтү тууган. 75ке. Боозбу? Бир айга жетпейт. Бир айга жетпейт. Бооз, бир айга жетпей турду, жакынкы бооз. 75ке келди мына. Майлуу сүт уюп алсын, аба. Ака, ушуну канчага байладык? Ачык эле, даң-даң эле айтып коюң. Канчага байлап атасыз? 74,5га алып байлап атат мына. 74,5га. Ошондо канча жашар болуп калат бул? 1,5 жаш барбы? 2 жаш. Болду, болду. 2 жаш бар. Ушул атты ээрчип атпаса карайлы эми, жигиттер. Аттын күчтүүсү кетип аткан.